Ассалому алейкум, жалпы биздин көрүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн 29 сентябрь, биз авторынок Бишкектебиз, туугандар. Буюрса, азыр сиздерге 5 сектордогу унааларды тартып көрсөтмөкчүбүз. Элди көрүп турганыңыздардай, бул базар аябай көп. Бул жакта машинелер эки катар болуп кетти, туугандар. Билесиздер, бул жака мурда машинелерди койдурбачу эле, азыр бир эмес, эки полоса болуп кетиптир бул жагы. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Бисмилла деп баштайлы. Балким, сиздер издеген унаа ушул жерде болгондур, сиздердин капчыгыңыздарга ылайыктуу болуп. Так, бисмилла. Форд Мондеодон баштайлычы. Универсал экен. Форд Мондео универсал, 2001 жылы чыгарылган, автомат коробка, 2 литр бензин, 350 миң сом. 0508 11 03 78. Кечиресизчи. Так, сырткы көрүнүштөрү, дөңгөлөктөрдүн абалдары жакшы экен. Ички салонунан тартып көрсөтүп коелу. Ички салон төрт айнеги тең электрондук түрдө экен, электросиденье, мынакей автомат коробка, туугандар. Ички салону ачык цветте экен. Үстүндө көрсөтүлгөн номерлерге байланышып чыга бересиздер. Гольф 4, таза молодежный цвет, жаштар айдай турган машина, 2003 жылы чыгарылган, механика, 340 миң сом сурап атыптыр. 0504 24 24 22 номерине байланышка чыгасыздар. Полировканы келтирип коюптур. Кышкы шпонный дөңгөлөктөрдө турат. Кыргызстан учетто. Так, ички салону төрт айнеги тең электрондук түрдө экен. Ичини жакшылап химчистка кылып коюптур, таптаза болуп турат. Пробеги 182 миң, механикада. Байланышка чыга бересиздер. Так, андан кийин Камри. Toyota Camry, 2003 жылы чыгарылган, 2.4 бензин, газ бензин экен. Телефон номери 0700 62 06 15 номерине байланышка чыгасыздар. Сол рулду, Кыргызстан номерде. Ушул баа болуп аткан учур окшойт. Азыр баасын сурап коелукчу ээсинен. Төрт айнеги тең электрондук түрдө, автомат коробкада экен. Мунун баасын канча деп атыптыр, а? Кетти окшойт баштагы. Сатылдыбы? Канчага? Өзүбүздүн кишилерибизге 8000 сом. Сегизге, а? Болду, 8000 долларга кетти дейт Нуркейжи. Так, Toyota Corolla, 2007 жылы чыгарылган, 1.6 бензин, 650 миң сом. 0702 99 48 89 номерине байланышка чыгасыздар дагы, ушул Королланын ээси менен сүйлөшөсүздөр. Сырткы көрүнүштөрү жакшы, кышкы дөңгөлөктөрдө турат төртөө тең. Окей. Сиздерге эми болушунча көргөзүп бергенге аракет кылайлы. Бул унаалар Бишкек шаарында. Ички көрүнүштөрү төрт айнеги тең электрондук түрдө экен, механический сиденье, мультируль бар экен, монитор бар, подогрев сиденьялардан бери бар экен. Ичине жасай турган, тазалай турган жерлери жок, жакшы кылып тазалап коюптур. Так, мынау Мерстерден көргөзөйлү эми. Mercedes Benz E класс, байкелерибиз карап аткан учур окшойт. 95 жылы чыгарылган, 2.2 газ бензин дейт, 11 миң доллар сурап атыптыр. 0507 36 37 36, 11 миң доллар дейт. Жайкы дөңгөлөктөрдө турат. 11 миң деп коюптур го, а? Сырткы көрүнүштөрү бирок таза экен. Оригинал стоптор дейт, туугандар, байкаңыздарчы бир. Ичинде отурат, баа кылып атабы че-то. Так, Honda Odyssey. Бул жаңы кузовтарынан экен. 2003 жылы чыгарылыптыр. 2.4 бензин. 0507 36 37 36, 8700 доллар сурап атыптыр же 700 миң сом. Сырткы көрүнүштөрү. Сырткы көрүнүштөрү жакшы. Бул жактын моторлорун бир сыйра карап койсо эле. Ички акыбалдары: автомат коробка, мультируль бар экен, 8 мест алуу, ичинде жасай турган жерлери дагы жок экен, чехолдору таза. Айрылган, тытылган жерлери жок. Mercedes-Benz E-класс 213 кузов, 9000 доллар сурап атыптыр. Так, 2001 жылы чыгарылган, 0709 08 79 99, Кыргызстан номеринде. Сырткы көрүнүштөрү жакшы, үстүндө люк бар экен. Мерс сүйүүчүлөр карап көрсөңүздөр болот. Ички көрүнүштөрүн да көргөзө кетели. Ассаламу алейкум. Шеп, тамагыңыз таттуу болсун. Бир сыйра көргөзө кетели, а? Так, электросиденье бар экен. Мультируль бар. Так, автомат коробка, төрт айнеги тең электрондук түрдө экен. Ички акыбалы таза. Так, бул жакта подлокотниктеринен эмелер бар экен. Кожаларынын айрылган, тытылган жерлери жок. Байкап көрөсүздөр. Так, Honda Odyssey. 2002 жылы чыгарылыптыр. 590 миң сом сурап аткан экен. 0702 10 30 50 номерине байланышка чыгасыздар дагы. Odyssey'дин ээси менен сүйлөшөсүздөр. Сырткы көрүнүштөрү азыр ээси родной краска дейт. Азыр канчага берип берерин бир өзүнөн сурайлычы. Кышкы дөңгөлөктө турат. Кандай сенде, аке? Буюрса, канчага берейин деп атасыз? Сүйлөшөбүз да. 590дон түшүп бересиз, а? Кичине түшөбүз. Обмен жолдору кандай? Обмен деле бар. Обмен деле бар дейт. Байкап көрөсүздөр. Так, чехолду кийгизсе, негизи өзүнүкү деле таза экен. Арткы сиденьясыны Түшүрүп койгом үйдө. сурап аласыздар. Родной краска. Бир шпаклевка жок. Анакей, толщина менен келип текшерип ала бересиздер. Так. Ford Fox договорная деп коюптур. Макул, көрсөтүп кое берели. 0553 02 13 14 номерине байланышка чыгасыздар. Механик Делать экен. ничего не надо. 2004 жылы чыгарылган. Кызыккандар чала бересиздер. Ичин ачып карап кой. Канча сурап атасыз, байке? 380 сурап атам, 365ке берем. 365ке берем дейт. Ач, ичин ачып койчу. Так, ички көрүнүшү. Тарта кетели, ичин таптаза кылып тазалап коюптур. Так, механика да. Магнитолалары бар. Ички көрүнүштөрү таза өзүнүн. Чехолунда турат. Кондиционер, все работает. Алыш керек экен, айдаш керек экен, а? Мягкий, как мяч. Ford Mondeo седан. 2003 жылы чыгарылган, 1.8 без вложения дейт, договор деп коюптур. 0550 28 49 44. Сырткы көрүнүштөрү Кыргызстан номеринде. Артында парковый менен Все облазим, блядь. Байланышка чыга бересиздер. Потом выхлоп. Так, Mercedes-Benz E-класс Кыргызстан номеринде, үстүндө люк бар. 91 жылы чыгарылыптыр, 2.3, номерлери жабылып калыптыр. Так, Ford Mondeo мынакей. Айдай турган машина да мынау айылдаргачы. Toyota Avensis 2001 жылы чыгарылган, 1.8 бензин, без вложения дейт. 460 миң сом сурап атыптыр. Телефон номерлери 0703 10 18 34 номерге байланышка чыгасыздар. Азыр ээсинен дагы сурайбыз. 1.8 бензин. Артында фаркоптору менен, сыртында негизи жасай турган жерлери жок экен. Ассалому алейкум, шеп, кандай сенде? Эс соок жакшыбы? Канчага бере берейин деп атасыз? Пробеги канча болуп калыптыр? 270. 270 миң. Ички акыбалдары таза. 460тан канча өтүп бересиз? 430. 430 болот дейт. Toyota Avensis, 2001 жылы чыгарылган. Үстүдө номерлерге байланышка чыгасыздар. Так, Audi. Audi'ни көрсөтөлү. B4 80, 92 жылы чыгарылыптыр. 260 миң сом сурап аткан учур экен. Номерин көрөйүкчү, а? Номери 0501. Шуну алып эле көргөзөлүчү. Так, 0501 03 99 86 номерге байланышка чыгасыздар. Ушу Audi издегендер болсо, сурап көрөсүздөр. Так, мына бул дагы өтө жакшы машина да, Mercedes Benz'тин 202 кузову да булар. Сешка дейт. Пробеги 182 миң, оригинал дейт. 1.8 бензин. Родная краска, без вложения, 460 миң сом, 0703 10 18 34. 10 18 34. Сырткы көрүнүштөрүнү көрсөтүп кетели. Аны ичини бир көргөзөлүчү, туугандар, мынакей. Таптаза карасаңыздар. Светлый салондо. Эки алдыңкы айнеги тең электрондук түрдө. Арт жагы механический экен. Таптаза. Пробеги 182 миң бул жакта да көргөзүп турат. Мына чириген жерлери жок. Окей. Дагы бир Toyota Avensis. 2001 жылы чыгарылыптыр, эки объем. 450 миң сом, 0777 46 77 46. Мотор жактары жууп тазалап коюптур. Сырткы көрүнүштөрү. Так, дагы бир Mercedes Benz көргөзө кетели. Кыргызстан номеринде. 203 Сешка, 2002, механика, 2 объем, 0702 78 39 50, 570 миң сом. Механикада. 203 кузов. Сол рулду. Ичиде байкелер уктап атат экен. Бир сыйра сырткы көрүнүштөрүн көргөзө кетели. Жууп тазалап коюш керек экен. Так, Audi S4, 93 жылы чыгарылыптыр, 2.6, 330 миң сом, 0755 69 69 96 номерге байланышка чыгасыздар. Бул жигит тазалап атат экен фарларын. Сеники машина, э? А? А. Жашыл цвет экен. Алейкум ассалам. Кыргызстан номеринде, артында парковый менен бар. Жайкы дөңгөлөктөрдө. Ички көрүнүштөрүн бир сыйра көргөзө кетели. Audi S4, төрт айнеги тең электрондук түрдө экен, механика. Эми ичин бир сыйра тазалап коесуздар өзүңүздөр үчүн. Байланышка чыга бересиздер. Үстүдө номерлерге. Нуркейжи. Так, Mercedes-Benz E-класс. 3.2 бензин дейт, 98 жылы чыгарылыптыр. Автомат коробка, 510 миң сом, 0550 55 71 12. Сырткы көрүнүштөрүндө жасай турган жерлер жок. Полировканы берип койгон мынакей. Машина. Жайкы дөңгөлөктө турат, төрт дөңгөлөгү тең. 3.2. Машина өзү ключ, ой, ачык окшойт, а. Автомат коробка, төрт айнеги тең электрондук түрдө экен. Ичи под цвет экен, полный сыртына. Honda Civic беле же Honda Accord бу? Honda Accord, сол рулдуу унаа экен. 650 000 сом сурап атыптыр. 0501 51 52 18, ушул номерлерге байланышка чыгасыздар. Досубуз алыс сапардан келген окшойт, ичинде эс алып атат экен. 500, ай, 650 000 сом. Honda Accord, сол руль, автомат. Карап көрөсүздөр. Так, Audi универсал. 92 жылы чыгарылыптыр. 415 000 сом дейт. 0700 32 65 65 номерине байланышка чыгасыздар. Сырткы көрүнүштөрү жакшы. Дөңгөлөктөрү жайкыда. Машинанын сырткы көрүнүштөрү. Ичин дагы көрсөтө кетеличи ушу арт жагынан. Так, ичи дагы тазалап, химчистка кылып коюптур, таптаза бойдон турат. Ички көрүнүштөрү төрт айнеги тең электрондук түрдө, бул жакта подлокотник дагы бар экен. Ээсиге байланышка чыга бересиздер. Байкелердин фитин көрсөтөлүчү. Кыргызстан номерде. Кара түстө. Так, 520 000 сом сурап атыр. 0704 21 11 90 номерине байланышка чыгасыздар. Фиттин ички көрүнүштөрүн көрсөтө кетели. Химчистка кылып койгон. Ички көрүнүштөрү жакшы, бир сыйра чехолдун жакшысынан тагасыздар дагы, машинаны айдай бересиздер. Алейкум ассалам. Тартышында 380 деп айтышасың азыр. Эх, чалып, чалып мынауну, э? А. Өткөндө сага тарттырбадым беле. Бүт баары эле чалып менди жеди. Так, Ford Fiesta дейт. 2018 жылы чыгарылыптыр, автомат коробка. Пробег 180 миң, 780 миң сом экен. 0700 07 64 57. Бул машина 780 миң экен, түшүп берем дейт ээси. Мурунку чыгарылышта 380 миң деп айтып койгон экен, телефонду тешип берди дейт. Так, ички көрүнүштөрүн дагы бир сыйра көрсөтө кетеличи. Так, ички көрүнүштөрү, бул эми аял кишилер айдаганга чаканыраак унаа, автомат коробка, сол рулдуу. Ичи таптаза бойдон турат. 2018 жылы чыгарылган. Макул, аке. Хоп, а. Mazda 6. Үмүтүм түшпөй атты беле. 2.3 бензин, механика. 0508 26 08 70, 350 миң сом. Седан. Кыргызстан номеринде. Негизи ушундай түстө Mazda 6терден аябай көп да, негедир. Ушул түстө. Себеби мен өзүм да ушудан айдаганмын, универсалынан. Аябай жакшы машина. Мынау Getцти сүйгөндөр да аябай көп да. Honda Getz, Hyundai Getz. 2005 жылы чыгарылган, 1.6 бензин дейт. Автомат коробка, 5800 доллар. 058 26 08 70 номери. Сырткы көрүнүштөрү жакшы, жасай турган жерлери жок. Унааны 1.6лары жакшы болот булардын, билесиздер, а? Автомат экен, тем более. Сиздер номерлерге байланышка чыгасыздар. Мынау эмне деген машина болду экен? Газ бензин дейт. 270 миң сом сурап атыптыр. 0706 90 40 90 номерине байланышка чыгасыздар. Бир сыйра ушуну көрсөтө кетели. Кышкы дөңгөлөктөр экен, дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы. Бул эмне эле, аке? Volkswagen эмне эле? Passat па? Машина не экенин билбейсиң, тартып жүресиң. Жок, мынау башка кузовдо экен да ошого. B4. А, болду, мынакей. Бисмилла деп отуруп коелучу ушул унаага. Механика экен, туугандар. Passat B4 дейт. 270 миң сом, газ бензин. 95 жылы чыгарылыптыр. 0706 90 40 90. Нуркейжи. Нуркейжи? А. Негизи фасадтардын алды башкача болот эле, бул эскирээги окшойт. Так, Honda CR-V. Биринчи кузову. 99-жылы чыгарылыптыр. 650 000 сом. 0709 57 10 20 номерине байланышка чыгасыздар. Автомат коробка экен, туугандар. Сырткы көрүнүштөрү Кыргызстан номеринде, жасай турган жерлери жок экен. Ассалам алейкум. Так, төрт айнеги тең электрондук кузов экен, жакшылап көрсөтө кетели. Мотор коробкасы кандай болду экен мунун? Канчага берип берейин деп атасыз? 630 деп атам, сүйлөшөбүз да. 630 деп атам дейт, сүйлөшөбүз дейт. Honda CR-V 1 экен. Сырткы кузовдары жакшы экен, туугандар. Ички акыбалдары да жакшы. Жакштырсаңыздар, байланышка чыга бересиздер. Так, ушундай эле бул жагына дагы бир Honda CR-V'ни көрсөтөлү, туугандар, себеби бул унаалар айыл жергесин айдаганда аябай жакшы. 99-жылы чыгарылган, эки объем бензин, 600 000 сом сурап атыптыр. 0504 89 68 68 номерине байланышка чыгасыздар. Ассаламу алейкум. Так, ички көрүнүштөрү төрт айнеги тең электрондук түрдө экен. Ички акыбалы таза. Монитор бар экен. Автомат коробка. Чехолдору да таптаза бойдон турат. Mazda 3 Maxi. Булар жети месталуулары да болот болуш керек ушулардын. Бул беш мест экен. Сырткы көрүнүштөрү 2003-жылы чыгарылыптыр. Договорный дейт. 0552 17 46 71. Сырткы көрүнүштөр. Так, мына таптаза бир 203 кузовдагы универсалды көрсөтөлүчү, туугандар. Фарларын караңыздар. Так, Mercedes Benz 2.6 дейт. 8600 доллар сурап, 0551 09 99 69. Поворот повторительдер бар экен. Айдап кетип кар Жамбылга жеткенде. Азыр мунун ички салонунан көргөзө кетеличи. 2003 экен. 2003, туугандар. Салам алейкум. Төрт айнеги тең электрондук түрдө экен. Ички акыбалдары таптаза. Электро сиденье бар экен. Мынакей, автомат коробка. Учет какая, брат? Наш местный, кыргызский. А, кыргызстанский учет экен. Номерлерин алып коюптур. Бирок машина таза экен. Так, Nissan X-Trail 8,5 миң сом сурап атыптыр. 2002. Телефон номерлерге байланышка чыгасыздар дагы, ушул X-Trail менен сүйлөшүштөр. Подножкалары дагы бар экен. Өзүнө келишимдүү, жарашымдуу болуп турат. Так, бул жактарда, туугандар, эми беш сыйра көргөзүп бергенге сиздерге аракет кылдык. Ушул эки мерсти көргөзөлү дагы. Ушул видеобузду аяктайлы. 9200 доллар сурап тур. Телефон номерлерге байланышка чыгасыздар. 4-3 экен, 2000 жылы чыгарылыптыр. Автомат коробка. Унаалы жабык экен, сыртынан бир сыйра көргөзүп кетейин. Себеби биздин комментарийде ушул мерс сурагандар аябай көп да. Бюджетный вариант сурайсыздар, туугандар, бирок ошо болушунча кара бергенге аракет кылып атабыз. Так, бул жагына дагы бир Кыргызстан номеринде эки компрессор дейт. Кана, өзүң бир комментарий берип кетчи, канчага бере берейин деп атасың, айтчы. 450 деп чыгарып атабыз, 430га түшүп берели деп атабыз. Бул машина кимден, силердеби бул дагы? Бул да байкешаныкы. 19 200 болот, 4-3тө. Шестиступка, механика. Телефон номериңди айтып кой. 0707 04 17 79. Мынакей, көрдүңүздөр, туугандар. Состояниясы жакшы. Досубуздан эки мерстин тең баасын сурап көрүп, Бишкек шаарынан көрүп сурай бересиздер. Баарыңыздарга ийгилик. Келерки видеолордон көрүшкөнчө аман болуңуздар. Буюрса, комментарийга кандай унаа керек болсо жазсаңыздар, биз сиздерге кийинки базарда сөзсүз түрдө көргөзүп бергенге аракет кылабыз.